бүгүн 1 ноябрда кыргыз милициясынын түзүлгөнүнө 95 жыл толду. Буга байланыштуу токтогул сатылган атындагы кыргыз улуттук филармонияда салтанаттуу иш-чара өтүп, анда президент Сооронбай Жээнбеков күч түзүмдөрүн кесиптик майрам менен куттуктады. Ага утурлай элдин мамлекетке, бийликке болгон ишеними, катардагы милиция кызматкерлерин баштала тургандыгын жана милициядагы коррупцияны жоюу зарыл экенин айтып, кадрлардын сапатын кескин жакшыртуу ишин талап кылаарын билдирди. Жарандарыбыздын мамлекетке, бийликке болгон ишеними катардагы милиционерден башталат. Коомдун тынчтыгы, өмүрүнүн сактыгы, мүлкүнүн коргоолушу үчүн жарандар милиция кызматкерлерине ишеним артат. Бул абдан олуттуу, жоопкерчиликтүү жана ардактуу иш. Милициянын катарында жогору кесиптик жана моралдык сапаттарга ээ болгон гана адамдар кызмат кылышы керек. Реформанын ийгилиги милициянын ишин эң объективдүү баалаган фактор бул элдин ишеними. Мени милициям мени коргойт деген ишенимди ар бир жарандын көкүрөгүнө орнотуу эң башкы милдет. Жүрүп жаткан реформалар милиция кызматкерлеринин кесипкөлүгүнө, билим деңгээлине, дене тарбиялык даярдыгына, моралдык деңгээлине жаңы талаптарды коет. Элдин үмүтүн акташ үчүн күчтү жоолатуу менен катар өз катарыңардагы коррупцияны да жоюшуңар зарыл. Ошондой эле өлкө башчы милициялардын эң негизги милдети өлкө коопсуздугун жана коомдо бекем тартипти орнотуу болуп саналарын эскертип, уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөштү системалуу түрдө туруктуу жүргүзүүгө милдеттүү экендигин кошумчалады. Элдин тынч жашоосун камсыз кылуу, коомдо бекем тартипти орнотуу. Азыркы учурдагы кырдаал ички иштер органдарын реформалоону аягына чыгарууну жана милиция кызматкерлеринин кесипкөлүгүн жогорулатууну талап кылат. Сиздердин уюшкан кылмыштуу топторго каршы иш жүргүзүп жатканыңарга карабай бул коркунуч азайбай жатат. Ошондуктан уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөштү системалуу жана туруктуу жүргүзгүлө. Криминалитетти оозуктоо, уюшкан кылмыштуулукту жоюу силердин ишиңердеги эң артыкчылыктуу багыт болуш керек. Мында майрамдык салтанатка келген милициянын полковниги Мадияр Кулуев жалпы кесиптештерин майрам менен куттуктады. Ал 1987 жылдан бери бул өтө түйшүктүү жана жооптуу кесипти аркалап келет. Жумушунда ар кандай кыйынчылыктар болгондугун айтып, бирок бул кесипти тандап алганына эч качан өкүнбөйт. Тескерисинче сыймыктанат. Ички иштер органдарында 87 жылдан бери иштейм. 87 жылдан бери иштейм. Бүгүн биздин кыргыз милициянын 95 жылдыгы майрамдап атабыз. Ошону менен бирге мен өздүк кызматкерлерди биздин милиция кызматкерлеринин 95 жылдык майрамы менен куттуктап коеюн дегем. Иштерине ийгилик болсун, ден соолук болсун, үй бүлөсү менен аман болуп, эч качан жумушта жоготуу болбосун, өздүк курам аман болсун. Бүгүнкү күндө эл милиция кызматкерлерине болгон ишеними жоголуп баратканын айтып сынга алып келген чындык. Бирок буга карабастан бүгүн карапайым калк күч түзүмдөрүнүн майрам менен куттуктап, алар биздин ишеничибизди актайт деп үмүт кылышат. Жалпы кыргызстандык милиционерлер биздин өлкөнү коргоочу ишеничибизди аткаруучу биз милиционерлер деп билебиз. Эмне деп айтсам эми мындан дагы жакшылап коргосун, эми биздин ишеничибизден кетпесин милиционерлер, ишенебиз. Эми анча мынча кемчиликтер кетип атат, ошол жагын оңдосок деп ойлойбуз. Оңдошсун, алардын колунда сакчылыкта турат дайыма. Үй бүлөсүнө тынчтык каалайм, ден соолук каалайм, аман болушсун, бизди коргоп биздин ишеничибизден кетпесин. Кыргыз элибизде ушундай милициялар, патриот милициялар көбөйө берсин. Милициянын күнүндө баардык милицияларды майрамы менен куттуктайм. Кааларым жакшы иштесин, чтобы они вникали в каждое, ар бир жумушта, чтобы они сильно вникали. Урматтуу милиционерлер, мен силерге каалаганым бул жакшы иштегиле, бизди коргогула, ушул мамлекетибизди жамандыктан коргогула, бизди ушу башка өлкөлөрдүктүн жаман кылганынан коргогула. 1924 жылы Кара Кыргыз автономиялуу облусунун чечими менен жергиликтүү милиция түзүлүп, анын жетекчилигине Аркадий Арумов дайындалган. Ошол күндөн тартып кыргыз милициясынын түзүлүшүндө олуттуу өзгөрүүлөр болгон. Кыргыз милициясы 1946 жылдан 1991 жылга чейин СССРдин ички иштер министрлигинин курамында болгон. 1,5 миңге жакын милиционер фронтто жана оорукта душмандарга каршы күрөшүүдөгү эрдиктери үчүн мамлекеттик сыйлыктарга татыктуу болгон. 1991 жылы Кыргызстан көз карандысызга ээ болгондон тартып кыргыз милициясынын күнү расмий белгиленип баштаган. Алина Жапаркулова, Улан Нурмамбетов, Next TV күнүн темасы үчүн.